Саламатсыздарбы, мен бүгүн бул видеодон эмне үчүн сиздер дагы Forever Aloe Vera бизнеси менен алектенишиңиздер керек деген суроого бир эки мисалдар келтирип өтөйүн. Биринчиден, эгерде сиз бир жумушта иштеп аткан болсоңуз, ал жумушту токтотуунун кереги жок. Ошол жумушуңуздан алып аткан айлыгыңызга кошумча ай сайын бир жактан 10, 15, 20 миңден киреше кирип турган болсо, бул жаман эмес, чынбы? Ал эч кандай ишенилик кылмак эмес. Демек сиз ошол жумушуңузду токтотпостон туруп эле күнүнө 2 саат, жарым сааттык убакыт бөлүп отуруп, бул Forever бизнесинен кошумча киреше тапсаңыз болот. Экинчиден, финансылык басым кысым бардыгыбызда бар. Акырындык менен ошол финансылык басымдан, кысымдан кутулууга эң сонун мүмкүнчүлүк бар. Үчүнчүдөн, өзүңүзгө өзүңүз начальниксиз. Биринчи күндөбейсиз, экинчи күндөбейсиз, бул жилинип койбойсуз, каалаган учуруңузда, каалаган жериңизде иштей аласыз, каалаган убактыңызды гана бөлүп иштесеңиз болот. Төртүнчүдөн, өзү башка элдерге жардам берсеңиз болот. Кантип? Эгерде сиздин ден соолугуңуз болбосо, анда сиз даже балдарыңызга жардам бере албайсыз. Бул бизнесте биринчиси өзүңүзгө ден соолук тапканды үйрөнөсүз, анан киреше тапканды үйрөнөсүз, анан ошону балдарыңызга, жакындарыңызга бардыгына акырындык менен үйрөтүп жардам бере аласыз. Бешинчиден, жашоо стилиңизди өзгөртсөңүз болот. Бул бизнес менен алектенүүдө канча деген адамдар арасында биз дагы кыска гана 3-4 жыл аралыктан баштап эле сонун саякаттарга чыгып баштадык, жакшы кирешелер таап баштадык, салондон машина алып атышат, сонун үйлөрдү, премиум класс үйлөрдү алып атышат. Мына ушундай сиз жумуш үй, жумуш үй эле болуп жүрөбүздөн бул бизнес менен алектенүүдө эң сонун жашоо стилиңиз өзгөрүп баштайт. Саякаттарга чыгасыз, өзүңүздүн баягы кыялыңыздагы үйдү алууга мүмкүнчүлүгүңүз болот, же машина дейбизби, кыскасы өзүңүздүн кыялыңыздагыдай жашоодо түзүүгө эң сонун мүмкүнчүлүктөр бул бизнестен таба аласыз. Андыктан сөзсүз түрдө сиз бул бизнес менен алектенүүнү, бул бизнес жөнүндө дагы да көбүрөөк изилдөөнү карап көрүңүз деп сунуш айтат элем.